Ассаламу алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүн 7 ноябрь 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Азыр сиздерге тартуулай турган бул видеодо жалаң ушул көрүп турганыңыздардай көбүнчөсү Нексиялар, арасында Hyundai Avanta 1, Avanta 2лер жана Daewoo Lanos 1 2лерди тартып кетебиз. Анда могу Nexia 2ден баштай берели. 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Салам алейкум. Баа канча болуп атат деген? 180. 180 миң. Жөнөкөй эле экен, а же гидравлика барбы? Жөнөкөй. Жөнөкөй экен. Комплектация жөнөкөй. Эмне эле жөнөкөй, жөнөкөй деп атат деген көрүүчүлөрүбүз бар болсо, ошо. Ушунду айтып коюп кетип атам. Канча деп атасың? ДС чоң эле экенсиз. Канча? 180. Ланос канча? Экиби? Эки болуп калат, ооба. 2002 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, Корея. Так, жабык экен да. Ланос неме, экилер айырмасы ушул алдынан анчалык деле билбейсиз, ушул аркасындагы фары, стоптору кичине формасы өзгөрүлгөн. Ушундан байкайсыздар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, кондиционер, печка, гидравлика бар. Корейскийде комплектация жакшы эле болот. Шумоизоляция болгонбу дейм да? Ошо оор жабылып атат да бу. Шумоизоляция болуптур. Жакшы. Жок, Матиздер өзүнчө бөлөк тартылган. Азыр Нексияларда кезек. Nexia 2. 2012, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, газ, бензин, 220 миң сом. Так, комплектациясын айтып коелук. Жөнөкөй экен, а? Жөнөкөй. Эң жөнөкөй. Аркасын тартпай эле коеюн, бул жак суу болуп калыптыр. Бутубуз сууга батып кетиши мүмкүн. Так, өзү бирок мындалар аябай көп эле чыкты. Мынакей адам баса турган жерлерге дагы мыналар тургузуп коюптур. Канча деп атасыңар Nexia 2ни? 270 миң. 270. 270 миң сом, кеми бар дейт. 2010, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Кичине өзгөчөлөнүптүр. Мынакей көрүп атасыздар, атайын мындай туура аталышын унутуп калып атам. Эмне деп коет? Аквапринт. А, аквапринт, ооба, туура айттың. Аквапринт, электропакет. Мынакей булар да аквапринтте, кондиционер бар, гидравлика, максималдуу комплектацияда экен мына. Жакшы. Аркаңкы жагын көрсөтүп коелу. Полный заводской. Ага, заводской дейт. Nexia 2, 2012, 1.5, 200 миң сом. Ээсинин байланыш номер 551 00 20 03. Широкий туманниктерде дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде экен. Айтмакчы, фаркоп да бар экен. Комплектациясын көрөлү. Электропакет, кондиционер, максималдуу комплектацияда. Но газ жабдыгы бар Nexia 2ни дагы көрсөтөйүн. Канча литрге экен? Газы мынакей жакындатып көрсөтүп коеюнчу. 50 литр бекен, а? Так. Электропакет, кондиционер, гидравлика дагы бар, а? Максималдуу комплектацияда экен бул дагы. Аны кайсыл жактан билесиздер? Салонунан байкасаңыздар болот. Же болбосо гидравликаны могу мынакей бачогу турат. Гидравлика эмне деп дагы сурап калышат биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан. Бул ошо рулду баягы рулдун системасы жеңил бурулат, оңой бурасыз деген сөз да. Могу кондиционердин патрубкасы, анан кийин мына газдын ошо редукторлору. Машина таза, жакшы көрүнөт. Баасы канча болду эми? 250 миң сом, а? 2013. Дагы ушул адамга тиешелүү Nexia 2, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, гидравлика бар, кондиционер жок, көрдүңүздөр. Бунун баасы канча болду эми? 230, а? Аха. 2009. Электропакет. Амансың, жаным. Кечиресиң. Так. Анан кайсыл эле мынабу? А, бул экөө теңби? А, болду. Nexia 1, электропакет, кондиционер, гидравлика бар, а? 2007, ушул 200 000би? А, кеми дагы бар дейт Nexia 1-ди. Анан кийин Nexia 2. Газ бар. Газ бар экен, жакшы анда. 2012, газ, бензинде, кыймылдаткыч көлөмү 1.5. Так, бул кондиционер бар экен эле, гидравлика бар, а? Жокпу? Мындай самодельный электро көтөргүч кылыптыр. Алдыңкы айнектер. Баасы канча болду эми? 200 000 сом. 200 000 сом. Ланос 1, 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, 110 000 сом кеми бар деп маалымат катында жазылып турат, мына көргөнүңүздөр. Жакшы, азыр ээсинен да сурап көрөлүчү кемин. Салам алейкум, кандайсыз, аке, жакшысызбы? Кемин айтып кое бериңиз, мен Машина Kg каналынан кардар чыгып калышы мүмкүн. 90 000. 90 000 сом, а? Жакшы. Барды жакшы эле, мотор, коробкалары? Жакшы. Аха. Nexia 1. 1999, 1.5 объем. 140 000 сом. Так, кондиционер жок, электропакет. Пассажирный спринтер сатылат. TDI. Тарифтин бардык Ланос 1. Бакатерик, Мырзатерик, Тал. Аталардын тарифтин бардык 1996, 1.5 объем. 140 миң дедиңиз, а? 140 миң сом кеми бар дейт. Кемин деле айтып кое бериңиз анда. Родная краскабы? Краскалаган эмессизби? Аа. Канчага берип бересиз анда? Колго тиерин айтып коеюн. Кардар сураса түшүрүп берем. 110го берип бересизби? Кичине кошот экенбиз. Аха. Болот. Дагы бир Ланос. Ланос 1, Корея. 1997, 1.5. Баасы канча болду? Баасы жакын 100. 150ден түшүп берем. 150 миң сомдон бир аз түшүп берем дейт. Так. Алдыңкы айнектер электро көтөргүч, кондиционер, гидравлика бар. Nexia 2. 2010, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, 170 миң сом. 81 77 1554 80 81. Салам алейкум, кандайсыңар? Так, комплектация жөнөкөй эле экен да, же гидравлика барбы? Гидравлика бар экен. Аха. Не, күндө туруп калды беле машина? Фарлар кичине саргайып калыптыр да. Бир аз. Бирок полировка кылып койсо жакшы эле болуп калат, жылтырап калат. Мындай фарлары саргайып калган. Так. Кете берели. Hyundai Avante 1. Кайталаймын. Портер автоунаасынын сегиз бурчоктуу борту болсо сатып аламын. 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 1,6, коробка механика. 0045. Салам алейкум. Баасы канча болуп атат? 130 000 сом. Көңүлүңүздөр, көңүлүңүздөр. Керек, бака керек, мырза. Дагы бир Аванта бир. 1995, кыймылдаткычтын көлөмү 1,5, 150 000 сом. Көңүл буруңуздар. Токарный, резервный, стародельный станок сатат. Жей десек, Анан ушунун жанында Ланос. Ланос 1, 1997би? Ага. Баасы канча болду? 120 000 сом. 120 000 сом, кеми бар дейт. 01 97 77. Ага. Жок, Машина Kg каналынан. Биздин каналдан дагы көп көрүүчүлөрүбүз бар да. Анан сатылып кеткендер дагы көп болуп атат. Ошого кеми бар деди. Боло турган баасын да сурап кое берейин эми. Канча болуп калат колго тиери? 100гө чейин сурашты, бербедим мен, бир аз кошулса берем. 100гө чейин, а? 100дөн нары. 100дөн 100 тоголок алып келсечи, боло береби? 100 тоголокко сурады, бербедим. Та 1-2 миң кошо алат, а? Болуптур, мейли. Жакшы. Болуптур, мейли. Мынакей бир аягына чейин жетип калдык. Болушунча көрсөткөн аракет жасадык. Аягына чейин көргөн биздин азаматтарга чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Дайыма көрө бериңиздер ушундай темпте. Жана башка видеолорубузда ушундай активдүү көрүңүздөр демекчимин. Лайк басканча сөзсүз түрдө.